Энергетика тармагы эң оптималдуу жолдор менен реформаланып жатат. Бул тууралуу энергетика күнүнө карата өткөн майрамдык салтанатта министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Энерго холдинг жоюлуп, энергетика министрлиги түзүлдү. Ал толугу менен өлкөнүн отун энергетикалык комплекси жана энергетикалык коопсуздук жаатында бирдиктүү мамлекеттик саясатты жүргүзүп жатат. Президенттин тапшырмасы менен ортомчулук кылган жеке энергетикалык компаниялардын саны 28'den 12'ге чейин кыскарды. Эми бүт абоненттерди электр менен камсыздоого толугу менен бир компания жооп берет. Ал эми энергетиканын генерациясын көбөйтүү үчүн тармакта өзгөчө кырдаалдар режими киргизилди. Башкы максат электр станцияларын тезинен куруп, генерацияны көбөйтүү, калкты үзгүлтүксүз жетиштүү өлчөмдө электр энергиясы менен камсыздоо жана 2026 жылы энергетикадагы профицитке чыгып, экспортко чыгуу болуп саналат. Эң эле эми каражат болуп атат. Мына энергетика секторуна бюджеттен биз 2024 жылга бекиттик парламентте 74,9 миллиард сомду жумшайбыз деп атабыз. Анын ичинде энергетикалык компанияларды капиталдаштырууга 55,8 миллиард сомду карайбыз деп бюджеттик мыйзамга бекитип алдык. Мындай ири суммадагы каражатты бөлүнгөндүн мааниси. Биз азыр энергосектордогу 130 миллиард сомдон ашык карызды өкмөт өзүнүн мойнуна алып атат. Энергетикалык компаниянын уставтык капиталын көбөйтүп берип жатабыз. Бул энергосектордун абалын кескин жакшыртууга жана жаңылоого жол ачып жатат. Бул каражаттар сиздерге дагы сезиле баштасы деп мен ойлойм. Иштин натыйжалары дагы жакшы. Салынбаган ГЭС-терди салып, 7000 мегаваттык ири долбоорлор башталууда.